Мындан 10 жылдай мурда биз ачкан бул департаменттин максаты студенттерге келечекте карьерасын, кесибин аркалап, ошону өнүктүрүп кетүүгө шарт түзүү болчу. Бул абдан керектүү нерсе. Студенттер кандайдыр бир предметти жакшы билгени менен, эгерде алар өздөрүнүн убактысын, өмүрүн пландай албаса, убактысын туура колдоно албаса, анда ал ошол билимин өзүнүн өсүшүнө, чет өлкөлөргө чейин конкуренттүү болуп чыгууга шарт түзүлбөй калат. Ошондуктан биз ушундай гезитти чыгарып, анан «Карьераңдын 66сы» деген китеп да чыгарган болчубуз. Ошол китеп азыр эми баары окуп түгөндү, аны дагы ошо улантып чыгарса жакшы болмок. Мына ошол алдыңыздарда биздин гезиттердин бири, Арабаев университетинин алдында биз чыгарган болчубуз. Ошондуктан ушундай китептерди дагы окутууга Билим берүү министрлигинен ушундай буйрук чыкса жакшы болот эле. Жөн эле бир предметтерди окуй бергенде студенттер аны турмушта колдонуп кете албайт. Ошондуктан ошолорду кандай колдонуш керек, мына ушул жагын да үйрөтүш керек деп ойлойм. Ошондуктан ушул аталган китептерди жана бул гезитти колдоо иретинде министрликке кабарлап койсоңор жакшы болот эле. Ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар, анткени мен азыр Кыргызстанда эмесмин.